Баягы күнүгө эле апам алып барчу мектепке, анан бир күнү эле атам алып барып калды. Анан атам алып барып калып: «Эй, бала, эме, мектептен кийин ойноп кетпей, түз кел», — деди. Анан эми биз балабыз да, мектептен кийин ойноп кетиптирбиз. Анан бир кезде эле ат менен эле чаңгы эле келип калдык. Мен сага айтпадым белем, эртерээк кел дебедим белем үйгө депчи. Анан ошо мектептен баштап үйгө чейин ат менен кууп келди эле да. Апамды жакшы билесиң, ат менен кууп келди эле да. Анан муздак үйгө ызаланып отуруп жазган болчу. Кичирээк кичирээк баягы жерде муздак комнатада отурсам эле, апам кирип келип калды. Апам кирип келип калып: «Айланайын балам, эми ата деген ошол болот да, бири урушуп коет, атаң жиниңдеги беш колдой, билесиң, эми эчтеке болбойт», — деп койду. Анан эненин мээримдүү колдору жүзүмө тийгенде жүрөгүм элжиреп кетти да. Анан ойлодум да: атам тетияктан бери кубалап, ат менен кубалап келип атса, муяка муздак комнатага киргизип коюп атса, зачем атама ыр жазып, апама эле жазып салайын. Анан апакеме төрт куплет ыр жаздым эле ошону. Баягы жерде отурсам эле, атам кирип келип калды. Атам кирип келип калып: «Ай, балам, эми ата деген ошол болот, бири урушуп коет, бири тийип коет, андан көрө жүр, сен жакшы көргөн мультфильм болуп атат, ошону көр да, курсагың тойгузуп, сабагыңды окуп эле жатып ал», — деди. Анан ойлодум да, атам деле жакшы. Анан атакеме төрт куплет ыр. Баягы жерде отурсам эле, апам кирип келип калды.